Emne укпай атсыңарбы, укпай атам. Президент Садыр Жапаров жүктөлгөн милдеттерин тийиштүү аткарбагандыгы үчүн деген негизде өзгөчө кырдаалдар министрлиги Бообек Ажыкеевге катуу сөгүш берди. Бул тууралуу мамлекет башчынын басма сөз кызматы билдирди. Айта кетсек, социалдык тармактарда аскердик форма кийген бир нече адамды башы менен жер сүздүрүп коюп, белгисиз бирөө оозго алгыс сөздөр менен сөгүп жаткан видео тараган. Бул армиядагы чоң сунуу боюнча талкууну жандантып, коомчулуктун сынына кабылды. Окуя ушул жылдын февраль айында өзгөчө кырдаалдар министрлигинин аскердик бөлүктөрүнүн биринде болгону белгилүү болгон. Министрлик тийиштүү кызматтардын катышуусунда ыкчам ички иликтөө иштери жүргүзүлгөндүгүн кабарлаган. Улуттук госпиталда аскердик милдетин өтөп жаткан жоокер сабалып, бөйрөгү жанчылып, ооруканада дарыланууда. Анда келгенине 1,5 ай болгон 18 жаштагы жоокер Эрик 15 ноябрь күнү сабалып, Кой таштагы ооруканага, кийин 22 ноябрда улуттук госпиталга түшкөн. Жоокердин апасынан сержант командирлер кечирим сурап келишкен. Бирок эне баласынын ден соолугун ким кайтарып берет деп сарсана. Аскердик прокуратура текшерүү иштерин баштаган.